Ассаламу алейкум, урматтуу айылдаштар, мекендештер, туугандар! Мен Өзгөн районуна караштуу Жазы айыл өкмөтүнүн Жазы айылынын тургунумун. Атым Мадаминов Элмурат. Мен сиздерден ушул кызым Рустамова Салихага кайдыгер карабай жардам берүүңүздөрдү суранам. Мындан мурунку операциясы, биринчи операциясына ушу айылдаштар, туугандар, дос жар баардыгы жардам беришти. Кудайга шүгүр, көрбөй атты эле сол көзү, кудайга шүгүр, көзү көрүп калды. Эми ушу оң көзүнө операция жасатуу керек. Үч операция бар алдыда. Сиздерден жардам сурайбыз. Биздин колубузда документтерибиз бар. Кудай кааласа, ушул бизди эң кыйнап жатканы ушул кызыма каражат жагынан жеткире албай атабыз. Сумма 24 000 доллардын тегерегинде деп неме кылышкан. Көзүнө ошол хрустальникти чет мамлекеттен заказ кылыш керек экен. Бунда высокий степень миопия, синдром Марфана, дагы бир оорусу бар. Ушул үч оору менен.